Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокаттын центринен салам айтабыз. Ноокат центрден тору ат чыкмакчы, туугандар. Тору ат Хажы менен Хасандан чыгат экен. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Атты байкаңыздар, өтө калың, мындай жакшы ат чыкмакчы, туугандар. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, жоон жолпу келген. Башка убактуу жакшы ат чыгат экен. Эми маалыматына чогуу күбө болобуз. Атты жакшылап байкаңыздар, кандай ат болду, Хажы маалыматты берет буюрса. Хажы, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Асыл аке. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы, Хажы? Рахмат, аке, Аллага шүгүр. Аттын бир күчтүүсү, жоон жолпусу келиптир, жаныбар, а? Корозу келди, аке. Аттын корозу келди. Кашкалары да мындай кол менен эле жасап койгондой го. Ооба. Так. Кашкасы бар, бар. Краскалегенде. Краскалагандай. Көкүрөктөрү дагы жаман кең, калың жылкы экен, а, жаныбар? Ооба, аке. Кабактары жайында. Бүтүнү да. Кара байырдын тазасы. Ооба. Эми эмне деген, эмне деп кличка койдуң атка? Байтору, аке. Байтору. Ооба. Бул чыгарылышта Байтору чыгат экен да. Ооба, Байтору чыгат. Ар дайымкыдай эле Хасан чабандес минип көрсөтөт. Ооба. Аттын эми жашы канчада болду? Жаш, аке, 6 жаш. 6 жаш. Ооба. Жеңил ат экен, а, жаныбар? Өтө курч. Чатка аяктары дагы кең. Жакшы аттай го, мындай күчтүү палбан ат көрүнөт, жаныбар. Атты улаклары ham жаранта да, Кудай кааласа. Улагы дагы жооп буюрса. Мынакей, атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жылуулар да жайында экен, а? Жылуулар ham жайында. Стартта экен да, ат стартта. Кет, кетти, Кетти. Кетти. Өтө курч, аке. Оозу сал катуураак окшойт, а? Тегерет чабып калды го чабандес дагы. Чабандас. Э, көтөрүп кетем дейби, Хасан? Семиз, аке. Токто, токто. Мына. Өтө курч нерсе, аке. Палбан адам аты да. Палбандардын аты экен, а? Ооба. Бул сен эмне аяк бияка сүрүп эле алып келип, шарт токтотуп койдуң бул жерге? Сал Семиздер, Асыл аке. Сал эмеракпы ат? Оозу катуураакпы? Ооба. Оюнду көрдүңүз. Нак палбандар чапчу палбан ат экен да. Кара байыр, аке. Мына тамырлары ham чыгат мына. Каны таза, Кудай кааласа, билинет өзү. Таза кандуу. Таза кандуулугу мына. Тамырларды көрдүңүзбү? Тамыр чыгышын көрдүңүзбү? Хасан, наракка кичине буруп койчу, мындай үстүлөрүн дагы тартайлычы. Жерди оюп кетип атат го бул. Улакты ham кудду ошондой коет да. Улакта да ошондойбу? Оюп оюп салат да. Эми мунун казыктары таза, туяктары. Туяктары таптаза, Кудай кааласа, аке. Тишик эмелери жок. Жерлери бар бирок. Төбөлөнгөн жерлери бар экен туяктарда. Бою канча чыгат эми? 6 жаш дедиң. Байтору деп өзүң койдуң. Ооба, Байтору деп өзүм коюп койдум. Аке, 1.65 дебейин, аке. 1.60 өлчө боло берет. 60 өлчө боло берет. Бул баягындай мындай жуун жолпулугуна кичине чоңураак көрүнөт экен бою, э? 1.65 дейт. Бирок 1.60 өлчөп алсынчы. Хасан, чаппай эле мындай секейин бастырчы, мындай эмелерине, чаткаяктарыны, соруларына тартышка аракет кылайлы мына көрүүчүлөргө. Алды аркасынан дагы мына байкаңыздар атты, Байторуну. Байтору жакса, экрандагы номерлер менен байланышасыздар, туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Өтө бир кайсар ат көрүнөт. Мына алды аркасына башка. Хасан, токтото бер эми. Эми Байторуну айтып отурсак, дагы өзү тарта берчү эле ат экен. Ооба. Эми баасыны тарс тарс айтчы. 4200 доллар. 4200 доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот, Мына атты көрүп турасыздар, туугандар. 4200 деп Байторунун баасы айтылды. Номерлериңи айтып өтсөң, Хажым. 996 менен. Плюс 996 менен. 550. 550. 00. 00. 05. 05 34. 34 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Байторуну колдон чыгарбаңыздар.